Berip ошону менен баягы чакырык жасоого көмөктөшкөн деген маанидеги күнөө коюлуп атат. Мына видео тасманы биз кайра-кайра карап көрдүк. Биз өзүбүз сунуштаган видео тасманын акырында дагы Садыр Жапаров сүйлөп мына көлдөн чыккан Солтоо уруусунун кулуну ушуга сөз берип коёйлук деп атканда элдер митингдин катышуучулары Камчыбек Ташиевке деп кыйкырышкандан кийин анда эмесе Ташиевке берейин деп туруп Садыр Жапаров сунуп атат Ташиевке. Кубатбек Кожоналиев сунган жок. Даже Кубатбек Кожоналиев ошо Ташиевке сунган убакта дагы бул кылмыш катары каралгандын өзү бул туура эмес. Микрофон берип коюу бул кылмыш эмес. Ал эми чакырык жасоодо ошол жерде Кубатбек Кожоналиевдин сүйлөгөн сөздөрүн биз баштан аяк уктук. Бир дагы жеринде бул бийликти кетириш керек, бул бийлик жаман же болбосо бул бийликти басып алыш керек же жүргүлө басып алабыз деген эч кандай чакырыкты Кубатбек Кожоналиев тарабынан айтылган жок. Мен Кубатбек Кожоналиев деген киши бул ким өзү? Могу өздүгүн тастыктоодо көп нерселер айтылбай, көп нерселер жазылбай калыптыр. Бул деген юстицияга эмгеги сиңирген Кыргызстандын ошо юстиция укуктук жаатында билим берүүгө эмгеги сиңген. Чернобыль авариясын ликвидация кылууга түздөн түз катышкан. Бүгүнкү күнгө чейин Чернобыльга барып келгендердин укугун түздөн түз коргоп жүргөн бул өтө жогорку билимдүү юрист жана укук коргоочу Кубатбек Кожоналиев. Мен муну генерал майор же болбосо дагы башка заслугаларын айтпаган убакта дагы бүгүнкү күндө Кыргызстандын көптөгөн юристтерине билим берип ошолорго юристтик юрист деген тарбияны билимди берип аткан адам. Анан биз кимди бул жерде соттоп атабыз? Ошолордун баардыгы түздөн түз көрсөтүлгөн эмес. Бул өмүрүн Кыргызстанга, ошол эле убакта Чернобыль авариясынын ликвидацияга катышып, өзүнүн өмүрүнө тоокелге салган, өзүнүн өмүрүнө ошонун артынан экинчи группа инвалид болуп калган адамды биз соттоп атабыз. 297 боюнча Кубатбек Кожоналиевдин бир дагы тергөө тарабынан же болбосо мамлекеттик айыптоо тарабынан коюлган күнөөлөрү сот отурумунда дагы далилденген жок. Бир дагы киши, бир дагы бул жердеги күбөлөр Кубатбек Кожоналиев жүргүлө деп кимдир бирөөнү чакырды деп алып бизди ээрчитти же болбосо элди ээрчитип кетти деп айткан жок. Кубатбек Кожоналиев элдер ошо жарым жартылай ак үй тарапты көздөп кеткенде дагы резолюцияны окуп коёйлук, токтогула, резолюцияны окуп койгула деп ошол жерде резолюцияны акырына чейин окуп ошону бүтүрүп өзүнө коюлган баягы уюштуруучулар тарабынан, катышуучулар тарабынан өзүнө коюлган милдетин түздөн түз акырына чейин аткарды. Ошол эле коюлган күнөөдө айтылып атат скрылся неизвестным направлением деп. Эми үйүнө кетти бул киши. Мына өзү да айтып атат үйүнө кетти деп. И ошол эле күнү кечинде азаттык программасынын ыңгайсыз суроолору ал түз эфир. Азаттык программасынын ыңгайсыз суроолорунда КТРде отуруп ошо жарым сааттан ашык ошол жерде суроо жоопко жооп берип отурду. Бир жака жашынып калса ал түз эфирде отурмак беле. Анан ал бул неизвестный направленияда бекинип алды деген мындай бир негиз дагы өзү бул тергөө органдары тарабынан бир ойлонуп чыгарылган айып болуп негиз болуп айтылып атат. Бул буга дагы сиз өзүңүз сын көз менен карайсыз деп эсептеймин. Дагы бир маселе 295 берене боюнча бул жердеги мурунку айтып кеткен адвокаттардын айткандарына толук кошуламын. Бул 295 берене бир гана Кубатбек Кожоналиевке эмес, ушул жерде отурган жети соттолуучуларга дагы тиешелүү менен айтарым. Бирөөсүнүн дагы ошол мамлекетти басып алууга, бийликти өзгөртүүгө, конституциялык түзүмдү өзгөртүүгө даярдык көргөн деген күнөө далилденген жок. Эмне себептен? Эң биринчи бир дагы киши тастыктап бере алган жок. Ушулардын алдын ала даярдаганын, курал даярдаганын, топторду даярдаганын, ошолордун бир пландаштырылганын, ак үйдүн бул жагынан булар барат, бул жагынан булар барат деп мындай бир алдын ала даярдык болгонун эч бир соттун жүрүшүндө далилденген жок. Ага бир дагы мамлекеттик айыптоо тарабынан далил келтире алышкан жок. Келген күбөлөрдүн бирөөсү дагы аны айта алышкан жок. Экинчи тарабынан мен өткөндө ушул жерде сунуш киргизген элем, ходатайстырып ал колдонулган жок. Бирок мен ошого кайра кайрылгым келет. Мен ошондо айтканмын, мына ДКНБдан Сабаев билиптир булардын алдын ала даярдап атканын. Бирок бул ДКНБ деген бир эле орган, мамлекеттин баягы улуттук коопсуздукту сактай турган бир эле орган. Алардын укугу жок,
özlerini oşonday mamlekette tönkörüş jasayt, mamlekette birlikte basıp alat bir grupa dayar degende ugup turup prokuraturaga bildirbey. Jergiliktüü bilikke je bolbosa hökümetke je prezidentke bildirbey. Je spikerge, parlamentke bildirbestin özleri katıp alıp oturganga alardın hukuku jok. Gerek bolsa baya 28-nji dalalat degenge oşol jerde bir gana hareket emes, hareketsizlik degen da karalgan. Eğer de oşol günü çında öyle bunlar uyuşturup birlikte basıp alsa kim jawap beret bolcu? Eğer de oşonday bir hareketi bolsalar bekitip oturgan bolsa. Oşon için oşolordu eğer de çında öyle oşonday malumat bar bolsa alar andan ara karay hareket jasaşı gerek bolcu. Oşol uyuşturucularga Sadır Japaroovdan men oşol günü soru berdim. Kimdir bürolor gelip mamlekettik organ tarafından, prokuratura tarafından, İçki işler ministerstvosu tarafından, ulutuk koopsuzluk kızmatı je bolosu jergiliktüü bilik tarafından sizge bul tuura emes, sizler ушундай аракеттер бар экен, пландаштырып атыпсыңар деп мындай бир эскертүү алдын ала эскертме берилдиби жазуу жүзүндө, ооз эки жүзүндө деп. Андай эскертме эч кимге берилген эмес. Эгерде буларда ошондой бир колунда так маалымат болсо бийликти бүгүн өзгөртөт деп. Ошондой эскертме беришмек, аракет кылышмак ал болгон эмес. Эгерде ошондой колунда маалымат туруп эскертпесе, алдын албаса, ал аракетсиздик болуп, мой 295-чи берене, 28-чи берене аркылуу ошол улуттук коопсуздук кызматынын кызматкерлери керек болсо ошол Сабаев өзү могу решетка кирип кушулар менен кошо отуруш керек болчу. Ошол түздөн түз жооп бериш керек болчу. Себеби мамлекеттин коопсуздугу эң биринчи митингдин уюштуруучуларынын колунда эмес, ошол улуттук коопсуздук кызматкерлеринин колунда, могу прокуратуранын колунда. Ушулар аракет кылыш керек болчу, алдын алганга. Алдын алганга эч кандай аракет кылган эмес. Ал эми пикет митингдер боюнча мыйзамдын негизинде уюштуруучулар күч органдары менен бирге, баягы укуктук правоохранительный органдар менен биргеликте гана ошол жердеги коомдук коопсуздукту, тартипти камсыздайт деп жазылган. Буларга түздөн түз Кубатбек Кожоналиевке же болбосо Садыр Жапаровго түздөн түз мыйзам милдеттенме бербей, силер митинг уюштуруп атасыңар, ушул жерде коопсуздукту силер камсыздайсыңар деп. Бизге ошон үчүн биз налог төлөп атабыз. Милиция дегенибиз бар, улуттук коопсуздук кызмат дегенибиз бар, генпрокуратура дегенибиз бар. Ошолор камсыздаш керек болчу. Ошолор карап туруш керек болчу. Ушул эле мыйзамда антимитинг деген контур собрание деген түшүнүк бар. Бул жаңы неме? Мынакей биз баардыгыбыз көрдүк. Ошол жерде тынч митинг жүрүп атканда Айкөл Алатоонун балдары келишиптир, Апрель байрагынын балдары келишиптир. Көрүп атабыз алар таш ыргытып атышат, көрүп атабыз ошол жерде катышуучуларга карата ызычуу болуп атышат, машинаны ургулап атышат. А милиция кызматкерлери могу мыйзамдын негизинде контур собранияны келгендерге эмне аракет жасады? Аракет жасаш керек болчу. Мыйзамда ошолор бири бирин көрө турган, үнүн уга турган, бирок бири бири менен барып мушташпай турган жерге бөлүш керек болчу экөөнү эки жака. Аны жасаган жок. Тескерисинче аларды шыкакчы кылып алышты. Мынакей видеодо көрүнүп турат алардын таш менен уруп атканы. Мына бүгүнкү күндө кайсы милиция кызматкери ушул жерде таш ыргытып атканына же баклажка ыргытып атканына жооп берип прокуратура тарабынан бир кылмыш иши козголду? Козголгон жок. Ушул жерде урматтуу судья, мен кече келбей калганыма байланыштуу мынакей биздин уюмдун атынан ар бир райондук сотторго, ошонун ичине Первомайский райондук сотко дагы биз запрос жасаганбыз. Ушул запросубузда биз сурап атабыз 1 октябрь 2012 жылдан 28 февраль 2013 жылга чейин ушундай бир разгон болдубу? Күч колдонуу менен митинг пикеттер таркатылдыбы? Таркатылган болсо ошого соттор Первомайский 1 май райондук соту өзүнүн укуктук чечимин чыгарып баасын бердиби деген сурообузга мен азыр чыгып ошонун жообун алып келдим. Жөнөтпөй атышты эле, азыр кечирим сурап беришти колума. Мынакей Первомайский районный суд города Бишкек на ваш запрос исходящим номером от 19 февраля сообщает, что запрашиваемой вами информация не располагаем ли, в связи с чем исполнение запроса не представляется возможным. То есть бир дагы 1 май райондук сотуна ошол митинг, ошол 1 май райондук территорияга карай, 1 май райондук сотуна бир да күч органдары тарабынан биз митингчилерге карата күч колдондук, атайын жабдууларды колдондук, ошол жерде 1-2 киши жарадар болушту, ушундай окуя болду, ошонун мыйзамдуулугун карап бергиле деп протокол түзүп 1 май районуна эч ким жөнөтпөптүр. Ал иш каралбаптыр. Ал эми ошол эле могу тынч митингдер жөнүндөгү мыйзамда закон о мирном собрании 17-чи беренен 4-пунктунда жазылып турат. Эгерде соттун андай чечими жок болсо
күч колдону, ошолорду күч колдонуп, спецсредстволорду колдондуруп таркатуу мыйзамсыз деп көрсөтүлөт. Бул менин каалоом, мен ойлоп чыгарган эмес, бул мыйзам. Мына ошол мыйзамдын аткарылышын түздөн-түз могу жерде отурган урматтуу мамлекеттик айыптоочулар, прокуратура караш керек болчу. Ай, силер күч колдондуңар, спецсредство колдондуңар. Шумовой, света шумовой граната колдондуңар, газ колдондуңар, резиновый пуля колдондуңар. Кана, канча граната алдыңар, канча резина алдыңар, канча газ алдыңар, канчасы колдонулду, канчасын кайра тапшырып атасыңар, эмне себептен колдондуңар, эмне негиз болду. Протокол түзүп, тез ара немедленно представить эткиле деп, прокуратура бул жерде ошону талап кылыш керек болчу. Талап кылынган эмес. Ошондуктан мынакей бул жерде мыйзам бузуу ошо заборго кирип кетти деп эле бир тараптуу каралып, ал эми экинчи тараптан ошол эле күч органдары, күч түзүмдөр тарабынан эмнелер аткарылды, эмнелер аткарылбады, кайсыл жерде аракет болду мыйзамдуу, кайсыл жерде мыйзамсыз аракет болду, кайсыл жерде мыйзамдуу аракетсиздик болду, кайсыл жерде мыйзамсыз аракетсиздик болду дегенге баа берген эч ким жок. Ошондуктан бүгүнкү бул жерде сот процессинин аягына чыгып атат урматтуу төрагалык кылуучу. Бул кылмыш ишинин ишинде 95% кылмыш ишинде 95% саясаттын картинасы бар. Эгер 5% кандайдыр бир Кыргызстанда тынчылык болсун деген бир аракет болсо дагы 95% бул саясий болуп калды. Ошондуктан бул ишке албетте сизге чечим чыгаруу оор болот. Бирок мына 2 күндөн кийин 17 март 2002 жылы Аксуу окуясы болгон. Аксуу окуясында дагы биз ушундай чырылдаганыбызды алдын ала. Мыйзамдуулук болсун, ачык айкындуулук болсун деп. Мына бүгүн мен, бүгүн түнү менен мен жол жүрүп Жалал-Абадтан келдим. 12 март күнү базар коргондун базарына кирип, мен кирип чыкканга чейин 50-дөн ашык жерден элдер мени токтотушту. Азижесизби? Тигилердин сот эмне болуп атат? Азижесизби? Эмне болуп бүтчүдөй? Чыгарабы? Элдер азыр бүт базар коргон району, Нокен району, Майлуусу, Жалал-Абад ушул информация менен гана жашап калышыптыр. Мен сизге мынакей азыр ошо бүгүн ошол жактан келген адам катары айтып атамын, укук коргоочу катары айтып атамын. Бул мен мынакей баарыбыз чогуу көрдүк. Кылмыш материалында бир дагы далил жок. Бул эми биздин тергөө органдарынын алсыздыгы, слабыйлыгы. Ошону эптеп бир нерсе жасаганга аракет кылышты. Буларда эки тараптуу дилемма болуп калды. Бир тарабынан күнү жоопко тартыш керек, а жоопко тартыш үчүн тяжкий статья коюлуш керек. А тяжкий статья 295. А 295 коюш үчүн баягы охотник патриоттор издеп табыш керек болуп калды. Булар азыр эки тараптан эми охотник патриотторду жок десе бул разваливаться этет. Бүгүн өзүбүз алиги бышырган кашаны өзүбүз жей албай, өзүбүз жүт албай калдык. Кыргызстан мындай бир дагы бир чоң сынонун ортосунда турат. Мен мынакей өзүм балким ушул жерде мен айтканым тастай турган кишилер да болур. Мен көзүм менен көргөнмүн. Кандай болуп даярдалган, мисалы үчүн Ошто 21 март Наурыз күнү болчу, 2005 жылы Ошто. Оштун Навай паркынын ичинде 200 бөтөлкөгө бензин куюп, мен ошондо биринчи жолу көргөм баягыдай эмне деп коет, зажигательный бутылкаларды. Ошол жерде ыргытып, баары көрүшүп, ошо парктын ичине момундай союлдарды кесип, балдарга таркатып, анан кийин барып эле облак администрацияны барып басып алышкан. Мына мен ошону укук коргоочу катары көзүм менен көрүп, мен сүрөткө тартып алып, ошолордун артынан ээрчип милицияларды, токмок жеп аткан милицияларды үйүндө ташып турганмын. Бул бир мисал. Мынакей ошондой болот. Алдын ала даярдалган. Алдын ала даярдалган дегенде жөн эле даярдап атышат, булар дей берген болбойт. Мына 2010 жылы 17 мартта курултай өткөзгөн алиги Кыргызстандагы элдик кыймыл деген. Ошол жерде кыймыл түзүлгөн. Ошол жерде 14 кишиден Роза Отунбаеваны жетекчи кылып дайындашкан. Ошол жерде Азимбек Бекназаровдун көзүнчө мен айтайын деп отурдум. Ушул Азимбек Анаркулович айткан. 2 аптадан кийин биз бийликти алабыз деп. Айткан, бул болгон окуя. Мындан биз Кыргызстан өткөнбүз. Кандай болгондо даярдалат, кандай болгондо басып алат. Эмнелер даярдалат? Анан кийин деп туруп эле анан буларга азыр бүгүнкү күндө ушулар даярдаган деп туруп, эч нерсе жок. Болбойт. Бул деген кудайга да жакпайт. Ошондуктан биринчи сизге өтүнүчүм могу мен биздин уюмдун запросу менен 1 май райондук сотунун берген жообун кабыл алып койсоңуз, ишке тиркеп өзүңүзчө совещательный комнатага барганда буга дагы көңүл бөлүп койсоңуз, себеби бул дагы өтө одоно мыйзам бузуунун
мыйзам бузулуп атат бул жерде. Мыйзам жарандардын укугу бузулуп атат. Экинчи айтарым, менин коргондо Кулатбек Кожоналиевке актоо чечимин чыгарып бериңиз. Себеби анын 295 да 297 берене боюнча дагы күнөөлөрү далилденген жок. Тескерисинче бул киши азыр күнөөсүз отуруп, күнөөсүз жоопко тартылып пострадавший катары каралыш керек. Ошол эле убакта соттун жүрүшүндө дагы, баягы тергөөнүн жүрүшүндө дагы бузулган укук бузуулар болгон, адам укугу бузулган. Бул жерде жигиттер айтып кетишти, баягы 3 сааттан көбүрөөк кармалып турган бул аябай чоң грубый нарушение. Международный стандарт боюнча дагы, биздин конституция боюнча дагы, биздин мыйзамдар боюнча дагы 3 сааттан ашык кармалыш керек эмес болчу. Бул деген чоң нарушение. Талант Мамутов ошол жерге барганда беттери көк ала болуп турган, врач чакырып бербептир, адвокаты жок туруптур ошол жерде. Бул дагы аябай чоң мыйзам бузуулардын бирине кирет. Эми мыйзам бузуу деп айта албайм, бирок эл аралык стандарттар бузулуп атат. Мына ушулардын ушул темир тордо турган боюнча мен биринчи күндөн баштап темир тордон жок дегенде чыгарып адвокаттардын жанына отурганга мүмкүнчүлүк түзүп бериңиздер деп сурандым. Бул ошол даже болбогон бир кичинекей нерсе дагы укугу ушул сот залында дагы калыбына келтирилген жок. Мен сиздин адилеттүүлүгүңүзгө ишенгим келет. Эми мамлекеттик айыптоочулар албетте сурашат булар, эми ушул жерде отургандан кийин сурайт, бирок сиз калыс чечим чыгарат деп ишенемин. Ушул бүгүнкү соттолуучуларды эркинен ажыратылбаган, эркиндигинен ажыратууга байланышпаган чечим чыгарыңыз, актоо чечимин чыгарып бериңиз. Мен ошону сизден өтүнөм.